Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатылып жаткан тамды тартып берейин. Баасы 2,5 миллион сурап жатышат. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Так, дареги Некрасова 76-даректеги кирпичтен салынган ушундай барачный типтеги 6 сотикте салынган тамды мен силерге тартып берем. Дарегин да мен силерге тактап айтып берип коеюн. Мына көчө Пушкина көчө, ал эми бул жагы Чапаева көчө. Чапаева менен да кирсеңиздер болот, Пушкина менен кирсеңиздер да болот. Некрасова бул Оторбай көчөнүн эле ылдыйкы көчөсү, Некрасова көчө. Ошол Пушкина менен кирип, күн батышты көздөй жүргөндө, болжол менен жетинчи тамдан кийин мына ушул «Продается дом» деген баннерди көрө аласыздар. Анда эмесе мен силерге ичинин баарын тартып, так маалыматтардын баарын тартып берейин. Киргенде эле, туугандар, бул тамдын размери 13кө 12, болжол менен 150 квадратта жети бөлмөлүү там экен. Ичинен баштайлы, андан кийин мен силерге огород жагын дагы тартып берем. Бисмилла деп киргенде, бул жерде мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде ушундай кухнясы бар экен. Бул жагына киргенде, бул жеринде топкасы от менен дагы иштейт экен. Бул жагында душеваясы кафелденген, мына бул жагы душ. Ток менен да, от менен да үй жылыйт экен, паровой отоплениясы бар. Киргенде бул жер ушундай чакан холл. Холлдон солго киргенде эки бөлмө: балдардын уктоо бөлмөсү, бул ата энелердин уктоо бөлмөсү. Анда эмесе кийинки бөлмөлөрдү тартып берем. Бул жери ушундай зал экен. Залдан сол жака балалардын дагы бир бөлмөсү, мынакей, оң жака дагы бир бөлмөсү бар экен. Мына, туугандар, ушундай сыртынан чакан көрүнгөнү менен ичи жалпы жети бөлмөлүү ушул тамды өзүңүздөр көрүп атасыздар. Баасын чын эле арзан айтып жатат. Бул жакта центральный канализация бар экен, көчөдөн өткөн экен. Бул жагында склады, бул жагында погреби менен. Бул жакта мынакей банясы иштейт экен, тоокана, көмүркана. Огороддо ушундай арчалар, кара өрүктөр. Огородун көрүп атасыздар, чын эле кенен экен. Мынакей, туугандар, шаар ичинен ушундай арзаныраак үй чыкса алат элек дегендер бизге көп чалат. Ушул үйдү көрүңүздөр, келип соодалашып көрүңүздөр, вариантыңыздарды айтып көрүңүздөр. Туугандар, видеого лайк басып колдоп коесуздар. Видеону жакындарыңыздарга, үй издеп жүргөн туугандарыңыздарга да жөнөтүп коюңуздар.